Урматтуу Майя эже, агайын туугандар, баарыңыздарды эми жаркыраган май майрамы менен куттуктап коюуга уруксат этиңиздер. Советтер Союзунун доорунда төрөлүп өскөн катары бул майрамды баарыбыз эле жакшылык менен эстеп атсак керек. Майя эжебизге эми бир күн ушу кылымга тете деп Чыңгыз Төрөкулович айткандай, ушу күндү канчалык кыйынчылыктарды, канчалык татаал жолдорду өткөзгөнүн бир Кудай анан өзү эле билбесе, баарыбыз ушундай жакшылык жагынан эле карап жүрөбүз. Бир нерсени айтып коюуга туура көрүп атам эжебиздин юбилейинде. Мал аманбы, жан аманбы деген кыргызга саны көп, бирок сапаты аз мал баккан жарашпайт экен. Ушу 25 жылдан бери кыйналып жүрөбүз. Анан ошо кыргызда асыл тукумдуу малдарды өстүрүп, алардын соода саттыкка жарай турган, бери десе бир 500 долларга кою, тайы бир 5000 долларга чыгарсак деген жакшынакай бир ой тилектер бар. Ал үчүн асыл тукумдуу мал менен алек болушубуз керек экен. Негизи эле биз өзүбүз ошо асыл тукуму, урук тукуму ким экенин билбей, малдын артынан ээрчип жүрүп, мал сыяктуу болуп баратабыз да. Ошондуктан мына Таберик байке туура айтты, ким элек мурун, азыр кимбиз деп, урук жааттарын дагы айтып кеткендей, Майя эжебиздин тилегин орундатыш үчүн, урматтуу агайын туугандар, бери дегенде бир 10 жыл, ары дегенде 20 жыл керек. Ошондуктан Майя эжебизге ден соолук каалап коелу, уулдарына наказ берейли жердеми. Ошого 10 жыл, жок дегенде ары десек 20 жылга чейин биздин эжебизди жакшылап багып бериңиздер. Бул кишинин тажыбас кайраты бар, ошол ойду биз турмушка ашырайлы. Аман болуңуздар, баарыңыздар бар болуңуз. Ширеси жүзүмдүн шарабындай, шиберди көлөкө дарагындай. Сен үчүн олтурдум келет деп мен, сен үчүн.